мынай урматты телеверчилер, сиздер үчүн эң сонун клип жана ошондой эле биздин мейманыбыз менен да жыл маекте сиздер кызыктырган сурооңуздарга да жооп да алдыңыздар деген ойдобуз. Ал эми азыркы тапта биздин студиябызга, кутту студиябызга дагы келген мейманыбыз бар, сөзсүз түрдө тааныштыра кетсек. А кезектеги биздин маегибиз бул спорт жаатында болмокчу. Ушул Кыргызстанда келечекте же болбосо ушул жакын араныда бир өзгөчө да масштабдуу түрдө эрежесиз эр мушташ боюнча дагы бир чемпионат болгону турат. Дал ошол тууралуу толугураак маалымат алыш үчүн уюштуруучусун же болбосо тагыраак айта кетсек ВФ Кулатуу улуттук федерациясынын президенти Руслан Кыдырмышевди чакырганбыз. Саламатсызбы, кутмандуу таңыңыз менен. Саламатсызбы. Негизи эле быйылкы сезондун башталышы менен сиз менен алгачкы жолу көрүшүп жатабыз. Андыктан иштериңиз кандай болуп атат? Чемпионаттар кандай өтүп атат? Иштерибиз жакшы болуп атат. Жайкы негизи региондордо өткөн турнирлердин баарын өткөзүп, бүтүп, стадиондорго аябандан көп элдер да жакшы бир маанайды тартуулап, эми күзгү эң масштабдуу турнирлерге киришип жаткан кезебиз азыр. Мынакей ушу күзгү деп калдыңыз, буюрса алдыда ушу октябрь айынын аягында бир беттеш болгону турат. Ушул беттеш туурасында биздин көрүүчүлөрүбүзгө маалымат берсеңиз. Эми 27 октябрда бир 2 жумадай аралык калды окшойт. Бул азыркы бул жылдын 2019 жылдын эң бир масштабдуу турнирлердин бири болуп атат. Анткени баягы бизге WF Selection деп коебуз, Pro Fight деп коебуз, Global деп коебуз. Globalга негизи дүйнө жүзүн, дүйнөнүн ар тарабынан эң мыктымын деген мушкерлер келет. Биз мушкерлер менен негизи беттешет. Ал эми эмнеге бул масштабдуу жана баягы спорт көрөрмандар күтүп аткан турнирдин бири десем, бул WF Гран-при деп койсок болот. WF Гран-при деген ушул бул турнирде жалаң гана кыргыз мушкерлери чыгышат. Бир салмакта ошол салмактын эң мен мыктымын. Мен утулуп көрө элекмин, мен кыргыздын эң кыйын мушкеримин деген мушкерлер өзүнүн күчүн сынаганы 16 мушкер бир сеткага кирип, кыйын утуп, финалга жетип, анан эң мыктысы финалдан чемпион болуп, мен ойлойм, WF Гран-принин куруна ээ болуп, жана ошо биздин баш байкебиз Toyota Camry үлгүсүндөгү баш байке болуп атат. Ошол жана эң негизи ким гана утуп чыкпасын, бул кыргыз деги эле ММА-нын деги эле кыргыз ушул ММА спортунун мен айткам легендасына айланат десем туура болуш керек. Анткени 16 мушкер беттешке чыгып аткан, мен Кыргызстандын эң мыкты мушкеримин деген мушкерлер күч сынашкан атышат. Ушул жактан толугураак азыр эми түшүндүрмө алалы. Бул жерде мыктынын мыктысы аныкталат экен. Анан баары бир салмак болгондо 16 мушкер тең бир салмактабы? Же ар бир атаандаш өзүнүн салмагынабы? Жок, 16 мушкер тең бир салмакта болот. Охо, алса кайсыл салмак? Бул 57.5 эң жеңил салмактагы мушкерлер салгылашуу аттанышкан атышат. Анан мен айтар элем, бул чындап келгенде ушул 57 килограммда баягы айтылгандай эле, башында айтылгандай эле жанагы селекшндин, профайттын, глобалдардын өзүнүн чемпиондору бар. Чемпион баягы утулуп көрө элек мушкерлер дагы бар. Анан чындап келгенде көбү айтышат, ушул Руслан байке, мен 57 эң кыйыны мен элем, глобалга мен чыгайын дейт. Тиги профайттын чемпиону, глобалдын чемпиону мен болсом эле дейт. Негизи тиги туура эмес чемпион болуп жүрөт деп баягы көп сындар биринен бири айтылгандар көп болот. Анан мен айтар элем, бул да болсо чындап келгенде акыры бир чекит коюлат го деп. Ооба, ошолор баарын бириктирип белгиленет. Эми баягы калыстык болуш үчүн баягы баардыгын бириктирем, ошол жерден беттеш болот экен. Аха, ушул жерден мына мындай суроо. Бул мелдеш анан кандай жүрөт? Баягы олимпиадалык түрдө айланпайбы? Олимпиадалык түрдө жүрөт. Утулганы чыгып кете берет, утулганы кийинкиалдыга чемпион болуш үчүн 4 беттешти утуп чемпиондук наамга. Анан ошол негизи эле Руслан байке ушу кийинки убакта көп кездештирип барып айлампа түрүндө өткөн. Анан кийин бир күндө 4 беттеш уюштуруш бир спортчуга ошол бул баягы анан дагы бул баягы жеңил спорттордон эмес, э? Бул абдан баягы жаракаттуу спорт түрүнөн. Анан спортчуга кандайдыр бир жеңилдиктер же болбосо тыныгуулар болобу, же эрежесиз эр урушта ушундай түрдө өткөрүү бул кыйын эмеспи? Балким мен баягы айым болгондуктан айтып атам, абдан баягы оор сезилип атат да.
Негизи мында түшүндүрүп кетейин, чындап эле бул жанагы биз профессионалдардын арасында турнирлерде да көбүнчө. Бирок мол жанагы selection profile global ga чейин бизди UEFA Amateurs'та коебуз. Бул эмнеге англис тилинде болот дегенде, бул биздин ар бир результатыбыз Америка Кошмо Штаттарына шырдокто катталат да. Ошондуктан бул UEFA Amateurs'ын бул любителдердин арасында, жаш балдардын арасында, өспүрүмдөрдүн арасында боло турган мелдештер, алар да болсо бул профессионалдарды эмес. Бир 14-15-деги балдар 4 эмес 7-8 айлантмадан өтүп чемпион болгондору баягы убакыттар көп болот. А бул болсо мен ойлойм бул профессионалдар. Мисалы профессионалдарыбыз биздин ар бир беттеш 5 мүнөттөн 3 раунд болсо, а чемпиондуктар 5 мүнөттөн 5 раунд болсо, бунусунда 3 раунд 4 мүнөттөн болот. Бул да болсо 3 мүнөткө кыскартылды десем болот. Бул да болсо кичине спортчуларыбызга жеңилдик берет деп мен ойлойм. Бирок эми буга чейин бул биринчи ирет өткөзсөк баягы биз башына кыжалат болдук элек 66 салмагында өткөзүп жанагы Канат Келдибеков чемпионубуз болуп мен ойлойм аман эсен чемпион болуп баягы өзүн билегин алып өзүн корун алып кыргыз элине бир жакшы бир таанымал бир беттештеринен бири болду десем анан бул 57.5 салмакта буга чейин баягы аты чыккан спортчулардан кимдер бар? Эң негизгиси ошол мен кур меники болот деп баягы. Эми чындап келгенде ушунун эң чемпиондорун атай кетсем бул Арет Бекишев. Бул да болсо эң мыкты мушкерлердин бири 7-8 беттеш өткөзүп жалгыз гана чемпион болуп жүрүп Мырзамедин Пазылов аттуу спортчубузга чемпиондук орун алдырып ийген. Бул да болсо экөө 5 раунд беттешип акыры баягы судьялардын упайынын негизинде Мырзамедин Пазылов чемпиондук орунга ээ болуп жакында эле Ошто өзүнүн чемпиондук наамын ийгиликтүү коргоп алды Мырзамедин Пазылов. Жана ошондой эле бизде ошондо Мырзамедин да катышат да. Мырзамедин Пазылов да катышат. Арет кайра катышат. Рыскул Ибрагимов деген Мырзамедин кел экөөбүз беттешели чемпиондук оруңду короо деген биздин атактуу спортчуларыбыздын бири катышат. Мен айтар элем негизи атай берсе ар бир эң мыкты мындай мушкерлер чыгып атат. Бул да болсо бизге баягы заявкалар ушу биз катышам деген спортчулар спорттун өтө көп болду. Бирок биз негизи ушунча спорт клубтун ичинде ушунча мушкердин арасынан эң гана мыктыларын 16 мушкер тандап алдык. Мен ойлойм эң мыктысы баягы тастыкталат деп. Ай 16 мушкер. Бирок чынында эле эгерде айлампа түрүндө боло турган болсо өтө эле көп э. Биз баягы жаш кезекте бир кровавый спорттарды көрчү элек да ошол система менен болот да. Анан баягы ошол жаатта мындай тандап алдык деп айтып атпайсызбы? Ушунча көп спортчунун ичинен мыктыларын тандап аларды мелдешке даярдоо деле бул чоң жоопкерчилик да. Анан ошол тандоо жаатында кимдер тандашат спортчуларды? Кандай атайын комиссия түзүлгөн да? Жок, мисалы биз бул 90-чу баягы биздин өткөрүп турган мелдешибиз болуп атат. Ого, быйылкы жылдын эсеби боюнча? Жок, негизи биздин 3-чү октябрда биздики 5 жыл туулган күнүбүз болду баягы Кубатыр Димаш Федерациясынын. Өтүп кеткен туулган күнүңүздөр менен. Рахмат, анан ушул 5 жылдын ичинде көптөгөн спортчулар негизи ушул 90 турнирдин ичинен чындап келгенде мыктылар тандалып келе берди. Бул биздики профессионалдар арасында беттештер болгондон кийин ушул эле 57 салмагында биздин мушкерлер баягы бразилцтерди утуп атты, дагестанец, Чечен Республикасынан мушкерлерин утуп келатты эле, Өзбекстан, Таджикстандын мушкерлерин утуп келе жатып баягы тандалып отуруп ушул убакта биз баягы өзүбүздүн тарыхыбызды көрүп өзүбүздүн баягы мелдештерибизден ким утту, ким баягы жеңилип көрө элек мушкерлерден тандалып отуруп баягы айтылгандай эле өзүбүздүн баягы УЭФ организациясынын негизи башчылары тандап алып азыр ушундай файткар түзүлдү. Түшүнүктүү. Чын эле бул мушкерлерди көрүп ким каякта урушкан деген сыяктуу чынында эле тарых эске көз алдына элестетилет экен да. Анан бул гран-при жыл сайын өткөрүлөбү? Ушунда ар бир салмактан бирден өткөрүлүп турабы же кандайча болот? Бул негизи бул жылы биздики экинчи ирет өтүп атат. Бул башында 66 салмагында болгон, азыр 57 килограмм салмагында болуп атат. Ал эми кийинкисин ойлоп атабыз. 71 салмагында бир гран-при өткөзөбүз. Мен ойлойм ал январь араларына
өткөрөт болушот. Келерки жылга. Келерки жылга. Андан арле 77, 84. 8 салмактын баарын. 8 салмактын баарын өткөрүшчө мен ойлойм бир 2 жылды аралап өткөрүп болуш керек. Бул да болсо баягы бир өзгөчө таң калыштуу жана бир жаңылык салт десек дагы туура болуш керек э. Кайрадан баягы эске салып кана араңардан кимиңер кыйынсыңар көргөзгүлөчү деген сыяктуу бир. Анткени чындап келгенде баягы башында бизге көбүнчө эл аралык турнирлерде анан көбүн кыргыз мушкерлерибиз мындай сөздөр болот эле эми соц тармактарында ушу кыргыз менен кыргыз салбай эле койбойсуңарбы бул деген кыргыздын баатырлары да утулуп обязательно өкүнүп бирөөсү утулат да шаан сындырбай эле койбойсуңарбы деген суроолор көп бул да болсо мен айтар элем мисалы баякы эле UFC болобу америкалык мушкер менен мисалы америкалык мушкер менен салбай койбойт аларга эң негизги спорт эң негизгиси мыктысын тандап алыш да негизичи ошондуктан мен айтар элем мушкерлердин арасында дагы бул өтө бир кызууну жараткан турнирлердин бири болуп атат бирөөсү дагы ушундай мелдеште мен акта кыргызстандын мушкерлерин мушташат эле мен аны тааныйм же болбосо ал менин досум деген баягы сөздөр жок болгон жок чындап келгенде баары тең мен эң мыкты мушкерлеримди баягы тастыктагым келет деген эле сөздөрдү угуп келе жатабыз. Андагы Руслан мырза макул болот болуш керексиз. Бул биринчи албетте баягы мыктысын тандоо, бул спорт, анан шоу экенин дагы. Албетте. Макул болуш керек бул жерде. Албетте, биздин баягы өзүңүз айткандай, негизи ММА спорту бул да болсо биз UFC-ден баягы Америкада өтүп жаткан турнирлерден бизге болсо дагы бул көрсөткүч десем туура болуш керек анткени чындап келгенде баягы күрөштөн айырмаланып же болбосо башка гана кайсы гана спорт болсун ошондон айырмаланып биздики ММА негизи бул эң биринчиден шоудан башталат жанагы дуэль взглядовдо кол жанагы көзмө көз карашкан шоу ошол жактан баштан шоу башталып туруп Макгрегор каяктан чыкты десе чындап келгенде ошо шоу аркылуу ошол элди публиканы баягы кызыктыруу менен эртең эмне болуп кетет экөө бири бирин аябай жаман карап коюшту бири бирин жеп алгысы келип кетти эртең ким сутат болду экен деген ой менен бул да болсо биз азарт азартты пайда кылган бир спорт түрлөрүнөн бири десем болот анан Руслан байке өткөн эфирде келгенде айтып калдыңыз эле мынакей биздин федерация тараптан мына дүйнөлүк деңгээл баягы уровеньге көтөрүлүп атат кетпиштерге бийиктеп көтөрүлүп келе атат баягы чет өлкөлөр менен да иш алып баруу бизде аябай жакшы жүрүп жатат деп бул жолу кандай жаңылыктарыбыз бар дал ушул чет өлкөлүктөр менен ал чет өлкөлүк баягы организация жөнүндө айтсам чындап келгенде азыркы кезекте биз дүйнөлүк рейтингде 22 орунга туруп калдык баягысына келгенде мен 28 эле 29 орунда болчубуз мен ойлойм бул да болсо биздин баягы талкпас эмгегибиздин үзүрү болуп атат ал эми баягы канчалык баягы көрүүлөр суроо берип калат эми рейтинг эмнени берет дегенде мен айтар элем мисалы ошол эле мен ойлойм гран прини уткан биздин мушкерибиз албетте дүйнө жүзү бизди азыркы кезекте карап туруп ушу кыргызстандын эмнеге ушу эң мыкты мушкерин өзүбүзгө алып албайлы өзүбүзгө контракт түздүрүп албайлы деген көптөгөн баягы сунуштар түшө баштайт ошол эле спортчуларыбызга ошон үчүн мен айтар элем азыркы кезекте дүйнөнүн канча мындай эң мыктымын деген бизге окшогон промоушендер бар ошол эле баягы европада америка бразилияда мен айтар элем азыркы кезекте өтө көп эң алдыңкы промоушендер биргеликте турнир өткөзөлү деген баягы сунуштар өтө көп болуп атат бирөө болсо кытайдан түшүп атат азыркы сунуш европалык организациялардан сунуш түшүп атат мурунку өзүңөр билгендей мурунку жылы биз япониялык организация менен биргеликте өткөздүк элек эми бунусунда 14 баягы бир жума мурун контрактты кол коюшуп калдык 14 декабрда кудайым буюрса брейв аттуу бахрейндин баягы ири уюмдарынын бири ал дүйнөнүн ар тарабында өткөзүп келе жатат ошол уюмдан бизге сунуш түшүп ушул азияда эң мыкты организация менен бир экенсиңер ушу биз менен биргеликте турнир өткөзө аласыңарбы деген сунуш түшүштү бул да болсо биз үчүн мен ойлойм жакшы көрсөткүч ушундай организациялар бизге ушундай сунуш кылып аткан анан баягы эмнеси кызык дегенде аларга бул да болсо аларга баягы биздин трансляцияны ошол бир 19 мамлекетке биз дагы транслировать эткендей кылалы деп баягы сунушун түшүп калды бул да болсо биздин спортчуларга жакшы деп ойлойм мен ойлойм мындай өтө бай организацияларга биздин
спортшыларыбыздын контракт түзүп, ушул аренасына киргизип эсептеп, мен ойлойм, биздин спортшыларга аябында бир чоң жардам болот деп. Жакшы жол түзүлөт, жол ачылат экен. Чынында эле бул дагы болсо кыргыз спорту үчүн кубандыруучу маалыматтардан экен. Анан тилекке каршы бизге бөлүнгөн убакыт дагы соңуна келип калды, бирок мен ойлойм, мен ишенем, ошол чемпионаттын алдында дагы кеңири боло турган мелдеш тууралуу кененирээк бизге келип дагы маек куруп берип кетесиз деп. Ал эми биз дагы көрүүчүлөрүбүзгө дагы бир ирет айта кетмекчибиз, дагы ушул 27 октябрда боло туруучу мелдеш тууралуу жана дал ушул мелдештин фавориттери жөнүндө дагы толук маалыматты биздин алдыңкы көрсөтүүлөрүбүздө спортчулары менен дагы толугураак таанышасыздар деп сиздерге убада берип кетмекчибиз. Ал эми бүгүн бизге боло турган мелдеш тууралуу деги эле жалпы азыркы кездеги ВФ уюмунун абалы жетишкендиктери тууралуу маек куруп берген кулатуу ВФ Эртаймаш Федерациясынын президенти Руслан Кадырмышев болду. Убактыңызды бөлүп келип бергениңиз үчүн терең ыраазычылык билдиребиз. Найканын урматтуу телекөрүүчүлөрү, бизге бөлүнгөн убакыт дагы соңуна чыкканына байланыштуу 2 сааттай сиздерге кызматта мен татынакай кесиптешим Жанары Эркинбеков жана ошондой мен Азат Байбеков болдум. Сиздер менен кайрадан эле эртеңки күнү таңда дал ушул куттуу студиядан көрүшүп амандашканча саламатта болуңуздар деп айтайын. Деп айтканча дагы биз көрсө мейманыбызга атайын сөз берип коюш керек. Көрүүчүлөрүбүз менен учурашып коюшубуз. Эми урматтуу кыргызстандыктар, кутмандуу таңыздар менен эң биринчиден жана ошондой эле келе жаткан боло турган 27 октябрь күнү биздин Кыргызстандын эң мыкты деген мушкерлерин колдоп, мен ойлойм, ар бир сүйүнчүлүккө ээ болгон спортчуларыбыз катышып атат. Келип биздин спортчуларга дем күч берип, өзүңөр баягы унутулуңуз көз ирмемдерди алып кетиңиздерге мен сунуштап кетет элем. Айтылгандай эле Кыргызстанда ар дайым тынчылык болсун, бар болуңуздар, ар дайым кыргыз желегибиз желбирей берсин дейт элем. Айтканыңыз келсин. Ошентип мынакей бизге бөлүнгөн убакыт дагы толук соңуна келди. Биз кайрадан эле сиздер менен көрүшөбүз эмки эфирлерден. Көрүшкөнчө аман болуңуздар, сапарыбыз бирге болсун. Ал эми кезектеги музыкалык чыгарма баарыңыздарга кутман таң каалап, аны менен катар бүгүнкү күнүңүздөр ийгиликтүү ойдогудай өтсүн деп эфирибизди толугу менен жыйынтыктамакчы.